Көп вакыттарда ата бала жөнүндө караса, балдар мисалы атасы жөнүндө ойлогондо бул ушунча жыл ичти. Апамды сабады. Бири жакшылык кылган жок, үй салган жок, мал топтогон жок. Мен ушундай болуп калдым. Элдин баарынан жаман авторитетибиз жок деп мына карасаң кандай эсептеп берсе болот. Бирок субханалла менин келишиме себеп болду. Мен мас болсо да тамак иштеп келип бакты, көчөдө калтырып койгон жок. Мага үй жаман болсо да бир квартира ремонттолуп ошол жерде жашатты. Ушул жер апамдын күйөөсү болду. Канча деген жакшы жактары бар да. Ушинтип жакшы ойго түк деп отурган болсоңчу, атаңды карасаң чын эле сонун адам да. Сен үчүн өлүп бергенге даяр да. Ал көрүнгөн жок, бирок көчөдөчү, кээ бирдечи эмне үчүн ичип алса, айыл көчөгө барып сен жөнүндө баягы мындай бир нерсе аракет кылайын деди, баягы бир нерсе чапкылап келди, бирок болбой калды. Эптеп бир кусок нан алып келсе десе, алып келип тура карасаң кандай сонун жакшы ойлор. Бир тууганың, ал сенин бир тууганың да, жаман болсо сенин бир тууганың. Я Алла, сен башкасын бербейсиңби? Сонун бир тууганым ушул, башкасы жок. Башка төрөп бере турган энем да жок, төрөтө турган атам да жок. Ушул башка кайсыны алам? Могу саны меники бир тууган. Баары бир жакшы мамиле кылып атат.